Турмушка чыкканыма бир жыл болду, жигитим бар болчу. Аны дагы деле унута албайм. Эмне кылсам болот? Ортодо бир кызыбыз бар, бирок күйөөмдү жакшы көрөм. Анык шайтандык деп ушуну айтат да, арамдык деп ушуну айтат да, нак дозоктуктун амалы да. Күйөөсү бар, сүйлөшкөн баласын унута албайт. Астагфирулла, тооба кылыңыз, истигфар кылыңыз, Алладан коркуңуз, өлүк жууңуз. Аялдар эми барып кабыр казбайт го, бирок аял өлгөндө ушундай келиндер өлүк жуусун, коркпой барып жуусун. Өлүк жууш керек. Өлүк жууган ол мына биз 2 саат, 3 саат, бир саат баянданын бир мүнөттүк сабагы жетиштүү да. Өлүк жууш керек. Инвалиддер үйүнө барсын, бечаралардын, жетимдердин башын сылаш керек ошондо.